Саламатсыздарбы, эфирде жаңылыктар, студияда Каныбек Асанкареев. Жана Мира Шүкүрөлиева, саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Түштүк Кореяда иштейм деп Андрей Пак, Анатолий Кимге айланган кыргыз жигиттер. Бул боюнча мамлекеттик каттоо кызматынын кызматкерлерине кылмыш иши козголду. Үйсүз мугалимдер качан арзан турак жайлы болушат? Жогорку кеңеште мамлекеттик ипотекалык турак жай насыясы жөнүндөгү мыйзам долбоору каралды. Кечеги асфальт бүгүн жок. Жаңы салынган жолдордун сапатынын начар болуп жатканы айдоочуларды нааразы кылууда. Маселе парламентте да көтөрүлдү. Кыргызстанга суктануу. Өлкөбүздүн ажайып кооз жаратылышын сүрөттөгөн 2 мүнөттүк тасма National Geographic сынагынын жеңүүчүсү аталды. Кыргыз улутунагаларга этникал Корея деген статустун берилиши боюнча кылмыш иши козголду. Бишкектин Ленин, 1 май, Октябрь жана Свердлов райондорунун жарандык абалдык каттоо бөлүмдөрүнүн жетекчилери кызматтык жасалмачылык, кызмат абалын кыянаттык менен пайдаланган деп айыпталууда. Алар былтыр 4 ай ичинде 56 жарандын аты жөнүн өзгөртүү үчүн жасалма жол менен өз аялдары менен ажыраштырып, Корея улутундагылар менен никеге тургузушкан. Анткени мындай жол менен Кореяга кетүүгө жеңилирээк болот. Жарандык абалдык каттоо кызматкерлери Бишкек Альянс ЛТД компаниясы менен жең ичинен иштеп, материалдык пайда табышкан. Алар ар бир жарандан 6-7 миң доллардан алышкан. Бирок кылмыштуу иштерин аягына чыгарууга жетишпей, жоруктары коомчулукка ачыкталып кетти. Теманы Элизат Эркин турулантат. 7 февральда НТС телеканалынын жаңылыктар программасынан Түштүк Кореяга барууга белсенип, бирок алдамчылардын торуна илинген жарандар тууралуу материал кеткен. Анда кыргыз эле балдарга паспортуна этникал Корей деп жазылып, Анатолий Ким, Артур Пак деген сыяктуу ысымдар ыйгарылган фактылар ачыкталган. Аларга мындай ат берүү үчүн жарандык абалдык каттоо кызматында иштегендер кыргыз жубайлары менен ажыраштырып, Корей улутундагы аялдарга баш коштурушкан. Бул боюнча НТС телеканалында журналисттик иликтөө да даяр. Ошол маалыматтар негизинде башкы прокуратура текшерүү жүргүзүп, айтылгандардын баары тастыкталган. Текшерүүнүн жыйынтыгында Бишкек шаарынын 4 райондорунун жарандык абалдык каттоо бөлүмүнүн кызмат адамдары 2016 жылдын июнь айынан сентябрь айына чейин Кыргыз Республикасынын 56 жаранын атын жана фамилиясын өзгөртүү үчүн жасалма жол менен никеге тургузуп, жана никени бузган фактылар аныкталган. Азырынча 56 жарандын гана аты жөнү жасалма жолу менен алмаштырылганы аныкталган. Бирок жабыркагандардын саны 100ге жетет экен. Алардын ысымын Корей фамилияларына өзгөртүү боюнча кылмыштуу иштер шаардагы 4 райондун жарандык абалдык каттоо бөлүмдөрүндө жасалган. Баарында тең бир маалда ишке ашкан. Былтыр жайында кыргыз жарандарынын фамилиятын этникал Корей катары өзгөртүү фактысы болгонун Октябрь райондук бөлүмүндө тастыкташты. Аталган жайдын жетекчилиги ал адамдар өздөрү кайрылып, өз калуусу менен ажыраштырылып, Корей улутундагылар менен никеге тургузулганын айтып, баары мыйзам чегинде болгон дейт. Эң кызыгы, бөлүм башчысы былтыр жайында каттоодон өткөн жубайлардын ысымын азыркыга чейин унутпаптыр. Вот гражданин Кыргызской Республики Кудашев. Бизге Кыргызстандын Тилебалды Кудашев деген жараны кайрылып, ким деген аялга үйлөнтүүнү суранды. Өзү кыргыз баланы Корей улутундагы кызга никеге тургузгам. Аларды жеке мен өзүм каттагам. Күйөөсү аялынын аялы күйөөсүнүн фамилиясын алууга мыйзам жол берет. Ошон үчүн бул жерде эч кандай мыйзам бузуу жок. Этникал Корей деген статус алган жарандардын арызданганын биз НТС телеканалы аркылуу билдик. Ага чейин уккан эмеспиз. Биз эми фиктивдүү никеге тургузууга эки башыбыз жок да. По НТС же показывали, как там вот парень жаловался, ходил там, что это. Я только по слухам, а так я никого из них не знаю. Бирок жабырлануучулардын айтымында алар аялдары менен ажыраштырылып башкага үйлөнтүп жатканын көбү түшүнгөн деле эмес. Ортомчулук милдетти аткарган Рахат аттуу кыз аларга ак кагазга кол койдуруп алып, ишти 2 күндө бүткөргөн. Ал эми мыйзам боюнча ажыраштырууга кеминде 1 ай, никеге тургузууга да 30 күн талап кылынат. Балдары болсо анда маселе сот аркылуу чечилет. Бирок бул жолу документтерди жайгарууга жалпы жондон 10 күнгө жетпеген убакыт кеткен. Бул жерде акчанын күчү роль ойногон. Анткени Түштүк Кореяда иштөөнү каалап, алдамчылардын торуна илингендердин ар бири 6-7 миң доллардан төлөшкөн. Ошондо 4 айдын ичинде эле жарандык абалдык каттоо кызматында иштегендер 56 кишиден 27 миллион сом пайда табышкан. ЗАГСка чакырган Рахат. Чакырып туруп, пустой эле бланкага АЧТ-ге кол койдурган. Үйлөнүүнү өтөчү, могу жерге кол коюп кой, болду, чыга бер деп, калганын өзүбүз бүтүрөбүз деп. А пустой кагазга өзүлөрү печать
kılışkanda. Bilbey az da şıkpor tappay jürşot da geyürü. Güyosun tappay jürşot, geyürü ayalın tappay jürşot da. Bizim jana Rahat menin Karimde tapkanga. Anayın öz üstün familial statüsü bergenge jana görü güyosun izde otat. Güyosu ayaldarın izdep jürşot. Oşolor bizdiki büt bardı, çataş baldı. Oşon bardığın tap bergenge. Anayın öz üstün akça ısıtı kaytar bergenge. Oşo talap kılı otağız. Bular ортомчуларга акчаны кредит алып төлөшкөн. Учурда алар каражатын кайтара албай убара. Айрымдар ушул окуялардын кесепеттен оор илдетке чалдыккан. Азыр кыргыздарды этникалык карейге айланткан коррупциялык ишти УКМК тергеп жатат. Бирок жабырлануучулар көрсөтмө бере элек. Ал арада бул иште ортомчулук милдетти аткарган Сайкал жана Жомарт аттуу жарандар тергөө абагына 2 айга камак алынганы белгилүү болду. Элизат Эркинтур, Александр Симонов, НТС. Өлкө боюнча 20 миңден ашуун мугалим турак жайга муктаж. Бул тууралуу бүгүн жогорку кеңештин жыйынында мамлекеттик ипотекалык турак жай насыясы жөнүндөгү мыйзам долбоорун экинчи окууда талкуулоо учурунда айтылды. Документ Республиката Журт фракциясы тарабынан сунушталууда. Демилгечилер баштапкы төлөмдү 10% төмөндөтүү жана үстөк пайызды жеңилдетүү керектигин айтышууда. Отурумда өкмөт өкүлдөрү ипотекалык насыя берүүнүн шарттары жана аткарылган иштер тууралуу маалымат беришти. Бул тууралуу Мирбек Айткеевдин репортажы. Мамлекеттик ипотекалык турак жай насыясы жөнүндөгү мыйзам долбоору экинчи окууда жогорку кеңештин талкуусуна коюлду. Буга чейин демилгечилер документтин айрым шарттарын өкмөттүн өтүнүчү менен жеңилдеткен. Алсак алгачкы вариантта ипотекалык компанияга өлкө бюджетинен жыл сайын 1 миллиард сомдон бөлүп берүү милдети коюлган. Бирок ал кийинчерээк өлкө казынасына жараша бөлүнөт деп өзгөртүлгөн. Андан тышкары алгачкы төлөмдү 30%дан 10%га чейин түшүрүү каралып жатыптыр. Азыркы учурда 10%ды биз түшүрүү боюнча да сунуш бердик. Депутаттар, демилгечилер 5% менен бул жана Российский фонддон алган насыянын проценти, обслуживаниясы 3% бул банктарга төлөм экен, 2% ошол ипотекалык компаниянын обслуживаниясы экен. Ошол банктар менен сүйлөшүп 3%ды хотя бир 2%га же 1.5%га түшүрүү боюнча биз сунуштама бердик ипотекалык компаниянын жетекчилигине. Андан тышкары ипотекалык компаниянын расходдору 2%'dan azaytuu boyunca sunuş kılıp atabız. Akılbek Jamangulov andan tışkarı Jalangana Kırgız Orus Önüktürüü Fondusundagı akçanı karap oturbay, el aralık donorlordon da karjı bloktarın tartuuga hareket kılıu gerektigin koşumçaladı. İpotekalık kampanya taratkan maalımatka layık. Mindegen mamlekettik kızmatkerler turak jayga muktaş. Misalı, ölködö 77 000 mugalimdin, 20 000'den aşığının jeke turak jayı jok. El ökülderinin aytımında uçurda mamleket işke aşırıp jatkan jetkiliktüü turak jay programmasının şartları Katar'dagı jarandar üçün jeñilemez. Eğer de faktiski цифраларды ала турган болсок, мына бүгүнкү күндө орточо биздин ипотекалык насыялардын суммасы 996 000 болбосо 1 миллион сомго тете болуп жатат. Анын ичинде ошо ай сайын төлөнүүчү сумма 12 750 сом. Ошол эле цифра мисалы үчүн Бишкек шаарында 19 000 сом, эң төмөн бул ошо Талас шаарында болуп жатат. Бул 8 000 сом. Эми сиз миллионго чейинки алгандардык эсептеп берип атасыз да, мен орто эсептеп көрдүм эле кеминде 35 000 сом айлык алыш керек экен. Эгерде двухкомнатный квартира алам дей турган болсоң, эми 35 000 сом айлык алыш үчүн мамлекетте жок дегенде 20 жыл, 25 жыл кызмат кылган адамдын гана 35 000 болбосо, жаш, мындай биздин жаш адистерибиз анда айлык албайт азыр. Жаңы жумушка кирсе көбөнөсө ошоларга, ошолор муктаж бул ипотекалык турак жайгачы негизинен алып келгенде. Ипотекалык компания аймактарда да көп кабаттуу үйлөрдү курууну пландап жатыптыр. Ал үчүн тиешелүү жер тилкелери дагы бөлүнгөн. Муну менен турак жайга муктаждарга узак мөөнөттө батирлер ижарага берилип, белгиленген сумманы төлөгөн соң ал үй анын менчигине өтөт экен. Ушул жана башка өзгөртүүлөр эл өкүлдөрүнүн колдоосун таап, мыйзам долбоору экинчи окуудан добуш берүүгө жөнөтүлдү. Мирбек Айткеев, Бакыт Кошалиев, НТС. Мыйзамды бузган аткаминерлердин баарына бирдей мамиле кылуу керек. Бүгүн жогорку кеңештин отурумунда 1 миллион доллар пара алды деп шектелип камакка алынган Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин маселеси көтөрүлдү. Анда жогорку кеңештеги Республика Ата Журт фракциясынын мүчөсү Максат Сабиров жакында эле 50 000 доллар пара менен кармалган мурдагы аскер соту үй камагына чыгарылса, Максим Бакиевке таандык. Баасы 3 миллион доллар болгон жер тилкесин башкаларга мыйзамсыз каттоого жол берген Тайырбек Сарпашевдин кылы кыйшы
жашайбаганына нааразы. Эл өкүлү өкмөткө кайрылып, укук коргоо түзүмдөрү бул маселеге көңүл бурушу керектигин билдирди. Geçe 1 milyon dolar boyunca söz boldu. Özünür bilesinler, Skrabina 45 kança milyon dolar durat. Minimum 3 milyon doların mülkü olup hesaplanıp çıktı. Emin için şunda iki jaktı bunda ten karav aytabız degen derse de. Geçele mine ki 50 milyon dolar menen karmalı dep janağı Bişkek'tin Vayenli Sottun Pırsızdaki'nin damasını areske kamap koyduk. Anan uşunda tastıktalıp dursa, ikinci ayavır günü ares koydu atkan imuştuanı 30. ayavır günü makulde aresten çıkarıp sattır atkan dangiyin bunun esege emin için takır gönül vurulbaydı hatta. Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун ишенимдүү өнөктөшү экенин көрсөтө алды. Бул тууралуу буунун башкы катчысы Антонио Гутьерреш Кыргызстан президенти Алмазбек Атамбаевге кат жолдоп, анда өлкөнүн аталган уюмга киргенинин 25 жылдыгы менен куттуктаган. Гутьерреш биз электоралдык процесске, дүйнө курулушуна, чыр чатактарды болтурбоого жана туруктуу өнүгүүгө багытталган ар кыл тармактарда тыгыз кызматташууга жетише алдык деп билдирген. Ошондой эле башкы катчы буунун туруктуу өнүгүү программасынын алкагында Кыргызстан менен кызматташууну улантууга даяр экенин да кошумчалаган. Өз кезегинде мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев Бириккен Улуттар Уюму Кыргызстандын социалдык экономикалык өнүгүүсүнө жана бир топ тармактарда реформаларды өткөрүүгө салым кошконун белгилеп, Антонио Гутьерришти Кыргызстанга келип кетүүгө чакырды. Кыргызстан менен буунун ортосундагы кызматташтык 1992 жылдын 2 мартында башталган. Эми жолдо жүрүү эрежесин бузган айдоочу соттун чечими жок эле айыпка тартылышы мүмкүн. Мындай норманы Ички иштер министрлиги сунуштап жатат. Административдик кодекске киргизилип жаткан өзгөртүүлөрдө жолдо жүрүү эрежеси бузулган учурда күнөөсүздүк презумпциясы деген норманы колдонбоо сунушу камтылган. Бирок юристтер бул мыйзамга караманча каршы болушууда. Бул норма өлкөнүн баш мыйзамына каршы келгендиктен эксперттердин элегинен өтпөйт дешет алар. Кененирээк Мерим Ташыбекованын материалында. Я двигался в ту сторону. Мен унада өз жолу менен бара жаткам. Аңгыча эле бир машина бет маңдайдан чыга калып бизди сүздү. Биз эки алас алып түштүк. Менин унамдагы эки жүргүнчү жабыркады. Жанымдагысынын башын, денесин катуу кысып калыптыр. Дагы жакшы өлүмгө дуушар болгон жок. Нурбек Капаров 5 жыл мурда болгон жол кырсыгынан улам келтирилген чыгымды ушул кезге чейин өндүрө албай келет. Уну асын сатып алып такси кызматын көрсөтүп жүргөнүнө 2 апта боло электе. Бирөө сүзүп кетип, темир тулпары таптакыр жараксыз абалга келген. Бул сүрөттө кырсыктын кесепетинен жабыркаган унаанын көрүнүшү. Адистер машинанын наркын дээрлик 1 миллион сом деп аныктап беришкен. Жол кырсыгына себепкер айдоочу окуя болгон күнү мас экени да аныкталган. Бул боюнча тиешелүү документтердин баары жабырлануучунун колунда экенине карабай, укук коргоо органдары айыптууга карата чара көргөн эмес. Вот уже прошло 5 лет. Андан бери 5 жыл өттү. Сотко бергени менен эч натыйжасыз. Милицияда ал адамды издеген жок. Прокуратурага да жаздым. Бир айдан кийин машинамды калыбына келтирип берем деген тилкат жаздырып, нотариустан күбөлөндүрүп алгам. Бирок ал да жардам бербеди. Натыйжада жол кырсыгынан жараат алган жүргүнчүнү дарылоого кеткен чыгымды да Нурбек Капаров төлөп берген. Мыйзамга ылайык кылмыш иши козголгон тарап сот чечими чыкмайынча айыптуу деп эсептелбейт. Ички иштер министрлиги болсо, жолдо жүрүү эрежесин бузган айдоочуга карата айыпсыздык презумпциясы деген норманы колдонбоо керек деген сунуш киргизүүдө. Мындай өзгөртүүлөр камтылган мыйзам долбоору жаңыдан коомдук талкууга чыгарылды. Ага ылайык эми айдоочуну административдик жоопкерчиликке тартуу үчүн сот чечимин күтүп отуруунун кереги жок дешет. За нарушение правил дорожного движения. Эгерде айдоочунун жол эрежесин бузгандыгы атайын орнотулган видео байкоого камерасына тартылып алынса, сот чечимин күтүп отурбай эле административдик жоопкерчиликке тартууга болот. Айыпка кириптер болгон тарап токтом чыгарылгандан кийин бир айдын ичинде төлөөгө милдеттүү. Эгер мыйзам бузган жаран өлкө аймагынан сырткары чыга турган болсо, айыппулду мөөнөтүнөн мурда төлөп берүүсү керек. Бирок бизде унаа ээсинин айыбын далилдөөгө толук шарт түзүлгөн эмес. 5 жылдан бери Ички иштер министрлиги коопсуз шаар долбоорун ишке киргизе албай, тендерге катышкан тараптар менен соттошуп келет. Анын үстүнө бул мыйзам жабырлануучуларга ыңгайлуу болгону менен айыпталып жаткан тараптын укугу чектелип калат дешет адвокаттар. Ал эми өлкөнүн баш мыйзамында бардык тараптар өзүнүн сот чечимине макул эместигин билдирип, доо арыз жазууга укуктуу деп жазылган. Андыктан конституцияга каршы келген норма экспертиза учурунда электен өтөрүнө юристтер анча ишене беришпейт. Если человек согласен, пожалуйста.
Eğer de ayıptalıp jatkan kişi buğa makul bolsa bir jön, a makul bol bolsoçu, anda aydoochu doo arız menen kayrılığa ukuktuu bolşu kerek. Andıktan İçki İştir Ministerliğinin bul demilgesi taptakır tura emes. Baş mıyzamga karma-karşı gelip jatat. Mınday antikonstitutsiyalık demilgelerde sunuştap jatkanı üçün alardı jopkerçilikke tartış kerek dep esептейм. İçki İştir Ministerliği mintip mıyzamdı kataallaştırgandan gora jol kıymılın ıngaylaştıra turgan şarttardı tüzüü menen alektense tura olmok deşet ekspertter. Bul bagıtta çeçilbey jatkan köygöylör жетиштүү. Мээрим Ташыбекова, Аскат Ибраимов, НТС. Бишкек Ош жолун оңдогон компаниялардын жоопкерчилигин кароо зарыл. Мындай сунуш бүгүн парламентте айтылды. Депутаттардын айтымында стратегиялык маанидеги жолдун абалы абдан начар болууда. Мындан тышкары курулганынан бузулганы бат болгон жолдор Бишкекте да арбын. Өткөн жылдын аягында Ордо калаадагы Тыныстанов көчөсү оңдолуп, ага 10 миллион сом жумшалган. Бирок 4 ай өтпөй жолдон жаракалар кетип, чуңкурлары пайда боло баштады. Эми сапатсыз курулган жол үчүн кайсы компания жооп берет жана кайра оңдоп түзөө иштери жүргүзүлөбү белгисиз. Кененирээк Нурзада Сылыкбекованын материалында. Бишкектеги Сүйүркулов менен Акумбаев көчөлөрүн бириктирген Тыныстанов көчөсүндөгү оңдоо иштери былтыр ноябрь айында эле бүткөрүлгөн. Бирок 4 ай ичинде эле аталган жолдун кайра бузула баштаганын көрүүгө болот. Мисалы, мына бул жөө адамдар өтө турган тилкеде ойдуңдар пайда болуп, айдоочулар үчүн ыңгайсыздыктар жаралууда. Тыныстанов көчөсүндөгү оңдоо иштери былтыр октябрь айында башталып, бир айга созулган. Курулуш иштери жүргүзүлгөн жолдун узундугу 570, ал эми туурасы 7,5 метрди түзөт. Буга шаардык бюджеттен 10 миллион сомго жакын каражат бөлүнгөн. Бирок жолду колдонууга бергенден жарым жыл өтпөй анда чуңкурчулар пайда болгонун айтып айдоочулар нааразы болушууда. Бузулбаш керек эле жаңы-жаңы жазылган жол бир эле сезондо мисалы үчүн. Анан ошол эле анан значит что-то туура эмес бирдеме жазылып атат болуш керек мүмкүн. Качествого жооп бербейт да. Эптеп-септеп эле жасап коюп атышат. Эптеп-септеп эле жасап коюп атышат. Ошол себептен бат эле бузулат да. Айдоочуларга албетте кыйын. Машинаны ошол жолдун бузугуна жараша тез-тез оңдоп туруш керек. Халтура настоящий. Вот посмотрите, пройдите и сделайте, посмотрите, как сделана дорога. Это же не качество никакого абсолютно. Тыныстанов көчөсүн кайсы курулуш компаниясы оңдогон жана эмне себептен жолдун сапаты начар болуп калган билүү максатында Бишкек Асфальт Сервис муниципалдык ишканасына кайрылдык. Бирок алар бул маселе боюнча капиталдык курулуш башкармалыгына кайрылуу керектигибизди билдиришти. Ал эми аталган мекеменин жетекчилиги шаардык бюджеттин эсебинен жасалган жолдор үчүн Бишкек Асфальт Сервис жооп бериши керек болчу дейт. Биздин управление биз ушул гранттардын долбоорлордун эсебин менен иштетебиз да. Мурун Бишкек шаарынын бюджетин дагы биз карачубуз. Теле каршы мына былтыртан баштап бюджет боюнча өзүнчө мекеме бар, азыр Бишкек Асфальт Сервис деген. Ошол шаардын бюджетинен көбүн ошолор салып атат да. Сүйүркулованы, Тынысанды ошолор салса керек. Чындыгында эле курулганынан бузулганы бат болгон жолдор боюнча нааразычылыктар көп эле айтылып жүрөт. Асак Жукеев Пудовкин көчөсүндөгү курулуш иштери 2015 жылы эле бүткөрүлгөн. Бирок бүгүн көрүнгөн жеринде чуңкурлар пайда болуп, оңдоо иштери таптакыр жүргүзүлбөгөндөй. Көпчүлүк учурда жумушчулар жолду бат бүткөрүү максатында чуңкурларды чала ала жаап койгону адатка айланган. Жакында эле муну тастыктаган видео тасмалар интернетке чыгарылды. Мисалы, мына бул видеодо жумушчулар жолдогу чуңкурларды топурак менен жаап жатышат. Ишканын көрүүгө болот. Айтымдарында асфальтка салыштырмалуу топурак менен толтуруу ыңгайлуу. Буга транспорт жана жолдор министрлиги уруксат берген дейт жумушчулардын башчысы. Это дольше стоит, чем асфальт. Земля дольше стоит, чем асфальт. Ал эми кийинки видео тасма Бишкектеги чыгыш автобекети тарабында тартылган. Мында көчө нымдуу болгонуна карабастан жумушчулар чуңкурларды толтуруп жатышканын көрүүгө болот. Негизи жол салуунун эрежеси боюнча асфальт кургак жерге төшөлөт жана ал бекем отуруш үчүн аба ырайынын температурасы жок эле дегенде плюс 10 градус жылуу болушу шарт. Деген менен көптөгөн каражат сарпталган ири курулуш долбоорлору деле сапатсыз жасалып көп өтпөй жараксыз абалга келип жатат. Мынакей боомдон эле көрдүк, көп эле объемдорду алынып кайта салынгандарын. Тиги Бишкек Ошту алсак, мынакей азыр эле салынып кеткен, азыр бузулуп атпайбы? Мынакей тиги туннелден өткөндөн ары тиги эме деп коет, Париж деп коетчубу эме? Ошого чейин жолу саябай эле талкууланып кеткен. Ошолордун баарын да караш керек да, тесттерди өткөрүш керек. Эмне үчүн бузулган, эмне үчүн эме деп атат? Дагы тиги гарантия убагында бузулган эчтеке эмес, аны оңдоп кетип атат. А гарантия өткөндөн кийин бузулгандар кандай болуп атат? Ошонун баарын болсо лабораторный тест болуп ар бир жол ээси болуш керек дегендей да. План боюнча быйыл Бишкек шаарында 50 көчө курулушу керек. Буга шаардык бюджеттен 570 миллион сом бөлүнмөкчү. Бирок жергиликтүү бийлик оңдолду деп эсептелген жолдордун санына маани берип, алардын сапатына көңүл бурбай жаткансыйт.
Нурзат Астыкбеков, Алтынбек Каныбекулу, НТС. Жалпы республикалык тестирлөөгө каттоо 6 мартта башталып 6 апрелге чейин уланат. Катталуу акысы быйыл былтыркы жылга салыштырмалуу 100 сомго кымбат болот. Сынакты жылдагыдай эле билимди баалоо жана окутуу усулдары борбор өткөрөт. Абитуриенттерге 6 предметтик тест сунушталат. Тест тапшырууда абитуриенттер кыргыз жана орус тилдерин тандап алса болот. Жалпы республикалык тестирлөө 2017 жылдын 16 майынан 20 майга чейин өткөрүлмөкчү. Адистердин айтымында өлкө боюнча бардыгы болуп 130га жакын атайын борбор уюштурулат. Теманы Кайыр Жайлообеков улантат. Жалпы республикалык тестирлөөгө катталуунун акысы өткөн жылдары 260 сомду түссө, быйыл ар бир абитуриент негизги тест үчүн 320 сом жана ар бир предметтик тестке 320 сомдон төлөйт. Каттоо быйыл 6 мартта башталып 6 апрелге чейин уланат. Иш-чараны жылдагыдай эле билимди баалоо жана окутуу усулдары борбору өткөрөт. Билим берүү министрлигинин өкүлдөрү маалымдагандай, өлкө боюнча быйыл 52 миңге чукул абитуриенттердин жогорку окуу жайга тапшыруусу күтүлүүдө. Февраль айында 2017 жылы тендер уюштурулду. Ошол тендерде ошол 2017-ден 2019 жылга чейинки убакта абитуриенттердин билим баалоо үчүн сомо мекемеси ошол жеңип алды. Билим берүү министрлигинин божомолу боюнча бир 63-64 миңге жакын бүтүрүүчүлөр бүтөт деген оюбуз бар. Эми жыл сайын ошол 50 миңдин 52 миңдин тегерегинде ошо бүтүрүүчүлөр жалпы республикалык тестке катышып келип атат. Анын ичинен где-то 5 миңге жакыны бюджеттик орундарга ээ болот. Жалпы республикалык тестке каттоо мектепте окуган абитуриенттер үчүн өздөрү билим алып жаткан мекемелерде уюштурулуп, ал эми мурдагы жылдын бүтүрүүчүлөрү үчүн шаардык жана райондук билим берүү бөлүмдөрүндө өткөрүлөт. Бул жылы былтыркыдай эле абитуриенттерге 6 предметтик тест сунушталат. Аны тапшырууда абитуриенттер өздөрүнүн ыңгайына карап кыргыз же орус тилдеринде тандап алса болот. Паспорт обязательно. Каттоодон өтүү үчүн паспорт же болбосо туулгандыгы жөнүндө күбөлүк, бир жылдан ашпаган мөөнөт ичинде тартылган сүрөт, жалпы республикалык тестирлөөгө каттоо акысы төлөнгөндүгүн тастыктаган квитанция болушу абзел. Ошондой эле тестирлөөгө даярдануу үчүн биздин борбордун Testing Age сайтында онлайн тесттерди сунуштайбыз. Мындан тышкары борбор тестке даярдануу үчүн жаңыланган колдонмолорду сатыкка чыгарабыз. Ал эми тесттин суроолору түзүлүп бүткөрүлгөн соң жооптору атайын сактоочу жайга бекитилет. Жалпы республикалык тестирлөө өлкөнүн бардык аймагында 2017 жылдын 16 майынан 20 майына чейин өткөрүлөт. Адистердин айтымында республика боюнча жалпысынан 130га жакын атайын борбор уюштурулуусу күтүлүүдө. Буга чейин негизги тесттин босого баалы 109, предметтик тестке 60 балл талап кылынса, быйылкы босого баалы азырынча белгисиз. Ал эми тестирлөөнүн экинчи этабы июнь айынын 20-ларында өткөрүлмөкчү. Кайыр Жайлообекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Кыргызстанда балдар өлүмү 13% кыскарды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин адистери бүгүн маалымат жыйынында билдиришти. Эл аралык уюм өлкөдөгү 34 төрөтүү жана бейтапканалардагы балдар бөлүмдөрүнө атайын мониторинг жүргүзүп, бул багыттагы абал бир топ жакшырганын белгилеген. 5 жашка чейинки балдар өлүмү бир жылда орто эсеп менен 13% төмөндөгөнү көрсөтүлгөн. Ошондой эле мониторинг учурунда акушер-гинеколог, педиатр, реаниматолог жана башка адистерден турган топтор алгачкы реанимациялык иштерде жана чукул кырдаалдарда жардам көрсөтүүлөрү жакшырганы байкалган. Белгиле кетсек, 1990 жылы 1000 ымыркайдын 65 чарчап калса, 2015 жылы бул сан 21 түшкөн. Бирок мындай көрсөткүчтөргө карабастан айрым ооруканаларда эне бала арасындагы өлүмдүн ымыркайларга туура эмес диагностика коюп дарылоо учурлары көбөйгөнү да аныкталган. Орто кылымдардагы жоокерлердин темир кийимдерин жасаган чевер Бишкекте дагы бар. Уста Валерий Шевченко байыркы согуштук болот шаймандарды жасоону өздөштүрүп алган. Өзүнүн атайын устаканасында бир жоокер кийимин даярдоонун үстүнөн бир нече күн иштээрин айтат. Бишкектик устанын колунан чыккан рыцарлардын соот кийимдерин сатып алууну каалагандар чет өлкөдөн бери келишет. Валерий Шевченко орто кылымдардагы Европа стилиндеги эмгектерди жаратууну өзгөчө жактырат. Кененирээк кийинки материалда.
Бул зоот кийимнин бут бөлүгү. Муну Батыш Европада 15-чи кылымда биринчи жарымда кийишкен. Валерий Шевченко Жокердин темир кийимдерин жасап иштегенде 5 жыл болду. Ал байыркы согуштук зоот кийимдерди жасайт. Айтымында болот металлы менен иштөө бир топ эмгекти жана күчтү талап кылат. Темир кийим ыңгайлуу болуш үчүн ар бир бөлүгүн өзүнчө кесип даярдап чыгат. Мен дагы баарына окшоп эле рыцарлар катышкан кинолорду жакшы көрчүмүн. Дал ушул дилгерлигим зоот кийимдерин жасоого түрттү десем болот. Эмгектеримдин баарын кол менен жасап чыгам. Согуштук зоот кийимдери болгондуктан чыныгы соккуга туруштук бере тургандай формасын берем. Булар киного тартылуу үчүн жеңил эмес. Күч менен да теш албайсың. Валерий мындай денени сактоочу зоот кийимдер менен шаймандар жөнүндө маалыматтарды интернеттен аларын айтат. Көбүнчөсү Европада пайда болгон курал-жарактарга кызыгат экен. Бирок кээде уста башка стилде жасап көрөт. Шлем на степь. Бул шлемди убагында Румыниядан Монголияга чейинки талааларда колдонушкан. Баарын эсептеп көргөндө 5-6 килограмм чыгат. Эскиз менен жасагам. Мындан сырткары Валерий Шевченко ири көлөмдүү кылычтардын макеттерин жасайт. Тарыхый салгылашуулардын заманбап эрежелери боюнча кылычтын калыңдыгы 2 мм болуп, курч болбошу керек. Азыр колдонулуп жаткан орток ылымдын куралы адамдын ден соолугуна олуттуу зыян келтирбеши зарыл. Вот это меч. Бул кылыч викингтерге тиешелүү. Буйрутма менен жасалды. Музей экспонаты үчүн көлөмдө кылып жасалган. Уста урушуу учурунда коргонуу үчүн калканды да жасап көрүүдө. Алар кадимки жыгач тактайдан даярдалат. Уста бул эмгектерин дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында да көрсөтүлгөнүн айтат. Андан сырткары Валерийдин колунан жаралган шаймандар Бишкектеги кылыч чабышуу клубунда дагы колдонулуп келет. Раха Жанобекова, Манас Байкешев, НТС. Кыргызстандын суктанарлык табиятына чет элдиктер гана суктанбастан өзүбүз дагы аны баркташыбыз керек. Ал эми жаңылыктар болсо ушуну менен аягына чыгат. МТС-тен алыстабаңыздар. Бир нече мүнөттөрдөн кийин эфирде ар тарап программасы улантат. Жаңылыктар чыгарылышын жана кызыктуу долбоорлорду МТС Чекит KG сайтынан жана YouTube порталынан да көрө аласыздар. МТС баарын көрсөтөт. Саламатта туруңуздар. Сиздер менен аманчылыкта гана көрүшөлү.